Эне бала алдыңызбы, ака? Канча болду? 120? 120 000. Ургач турпа экен, ака? А, эркекпи? Алдынан караганда ургачыдай көрүнүп кетти, эркек. 120 000 дейт эне бала. Кайра сурады, 5000 пайда бериптир. Акам бербедим дейт. Мына жерде тай келе жатат го, тайды сурайлычы. Баасы канча болду тайдын? 50 болду. 50 дейт. Ургач тай экен. 50 000. А, Күздө туулганбы? Ооба, жазга тай да. Жазгы тай. А, жазга тай. Жазда туулгандар. Жаздамыз, Ага, 50 000 болду дейт тай. Мына жерде дагы бир тай кунажын. Ака, алдыңызбы мына тай? Канча болду? 44,5 дейт. Ургач экен. 44 500. Кандай кылайын, эмне болду? Биринчи машиналарды тартып берейинби? Сөзсүз түрдө видео жаккан болсо, бөлүшүү кнопкасын жана ошондой эле жактыруу кнопкасын басканды унутпаңыздар, туугандар. А сиздерге Жалал Абад мал базарынан кой, мал тура келип калса, тайлардын, аттардын алынган, болушунча алынган бааларын билип берейин, туугандар. 64-тө жаза кунан окшойт ажы, тай экен. 64 000. Бирок тайдай жазга жакшы экен. Мүчөлөрү жакшы, ээнчи кылганга. Ол жерде шеп тайды кармап атат тай. Шеп, тай канча болду, шеп? 130 болду. Ушундай тайдан алдыңызбы? А, жакшы. 130 болду дейт, үч тай. Кандайсыз? Жакшы жүрүсүзбү? Ошолордун бирөөсү мына ушул экен. Ошондо кичинераак. Чоңураак. А, болчу. Арттан эле абам мына жерден тартасың дейт. А, мына тайлар экен, а, мына. Эркек окшойт үчөө тең, а? Ооба. А, эки эркек, бир ургач дейт, мына 130 000 болду дейт мына. Нарык тай менен мыналар. Болду, ооба. Көчүрөйүн муну. Ака, канча жатасыз акчашка, ака? 15 кам бар. 15 кама. Канча жаш, ака, бул? Канча жаш? Жашын үзбейт. Жаш билесиз. Жакта түшүнөбү, ака? Сөз Жок, овчарка 6 айлык бул жер. Бир Я, я, ака, бул чоң эле бул. Сөз кайтарат. Сөз түшүнөшүнбөйбү, ака? Мал кайтарат. А, малга кайтарганга. 15 кама бар дейт. Жок, Отур, отур, отур. Онду пастына. Зор экен. Нормально дейбиз. Канчадан болду, ака, тай торпоктор? А, сатылабы? Канчадан деп атасыз? 70. Оптумга алсаңыздар 75тен дейт. Аралаш экен, ала, карала, сарала дегендейчи. 75 000. Алтыдан болду. Эки эркек, бир ургач экен, а? 56дан алыныптыр. Чабан деген, ака. Эки эркек, бир ургач экен. Үчөө 56тан алынды дейт. 90 дейт, боз экен. 90. Тай букаларды айтып коюнчу, ака, канчадан болду? Экөөбү? Экөө 117 болду дейт, тай букалар экен. Экөөнү уктуңуздар, экөөнү. 77. Кашка, жазга кунан куначын. 77 000ге алыныптыр. Кандай? Аха. Түркияса калат. Бул өзү 130 кам атат. 130 камарды атабы? А, жакшы, жакшы. А, телевидение? О, ютубка, ака, чабан деген. Торпогдо ургач экен. 130 км бар дейт. Жакшы экен, желиндери жакшы, желиндери дагы жакшы экен. Сагандан. Азыр жаз кирип атат. Жазда торпок туйлардан алып кое берсеңиздер, жарык торпок койлордон алып кое берсеңиздер, жанар күзгө жакшы болуп оңолуп келет. Коркпой этпей алсаңыздар, себеби көк көп нерсеге дары көк, билесиздер. Арыктар канча мынча касал койду дагы, касал койду дагы тургузуп берет негизичи. Канчадан болду бука? Уккан акчасын айтып коюңчу. Жок, 96дан болду. 96данбы, экөөбү? Экөө, ооба. Экөө 96дан болду дейт. Жазга кунан калар. А, жакшы, баракасын берсин, акелер. Салам алейкум. Канчадан болду, ака, торпоктор? Канчадан болду? 55тенби? Эркек? Эркектер экен да, тай торпоктор 55тен дейт. Майли, насип кылсын, а. 55тен эркек торпоктор. Ошо негизи эркек торпоктор бир аз ургачылар 50гө чейин болуп атат го дейм, тай торпоктор. Менин анализим боюнчачы, анан эркек торпоктор ошо 50дөн жогору. Бир аз айырма бар да эркек ургачы мененчи. Жерге чыгабыз. Букалар канчадан болду, акелер? 93төн. Кунан букалар, жазгы кунан букалар 93төн болду дейт. 93 миңден алынды кунан букалар. Баланы айтып колачы, ака. Канча болду? 43төн. Эки бала болду, болду. Ургаш торпоктор экен, а? Э, кой. Койго эртең неме болуп жүрбөсүн. Баланы уктуңуздар, тегиз ургач торпоктор экен. Буканын баасы канча болду, ака, көктүкү? 110. А, 100дөн дейт букалар. Кунан букалар. Көк кара 100дөн. 73төн дейт. Жакшы букалар экен, сөөк сактуу. Артындагы экөөнүн баасы 73төн. Алдыңкыларын сурай албадым же. Канчадан алдың? Мынабы? 58. Мына ургаш торпокчу? 49 алып туруш. 49. Наркы 58. Мына эркек, мына ургачы. 50ге сурадыбы? Дит канча сизги, дит? Дитиңиз канча, ака, дитти айтып коюңчу, дитти кунаш. 50ге бербей койду дейт кара кунажынды. Кунан кунажынды. Эне бала канча болду, ака? 110. 110 миңге эне бала алынып тур. Эркек ургач отурбу? Ургач, ургач. Ургач экен. Ургач торпок 110 миңге алынды ба? Желин дагы жакшы экен. Алыныптыр. 80ден алып тур. Кунан кунажындар. 80 миңден алынды. Э, палуан! Э, палуан, ат сатасыңбы? Сатасыңбы атты? Э, атты сатасың. Эй, атты сатасың, бери кайры. Кунажын канча алдыңыз, аба? 65ке кунан кунажын. Э, букалар канчадан болду? 82. 82ден. Жазга кунан букалар 82 миңден. Кунажындар канчадан болду? Ночу. Нарк 115 ба? Нарк кунан 115 болду дейт. Мына жакшы экен сыны. Чистокровный посланниктерден окшойт, анча-мынча жардам бергендер болот го. Атайын мал базарга чыгып көбүрөөк мал алып саткандар, кой алып саткандар анча-мынча жардамчы болот. Анча-мынча билбедим дегендерди туура түшүнүш керек. Алар просто жардам беришет. Анан кээ бирлер кызчылыкка алдырып бербеңиздер жанагынтип. Баасын айтып койсо бирдеке болот депчи. Базарда түрдүү ситуация болот, түрдүү кырдаал болот. Алдыңызбы 95ке? Боз экен, а? Боз экен. Жакшы кунажын экен. О, насип кылсын, ака. 95 миң. Канча болду, ака, бука? 78 миң. Тай бука. 115 миңге мына кунажын алынды, туугандар. Торпогу, ургачы. Чоң малайгабы, ака? А, үч малай. Көк жаактын бияк каптал, ака. А, жакшы. Насип кылсын, ака. Акчасын айтып коюнчу, ака. Аке, сатып алат. Үч, төрт атаңбы? Болду, ака, насип кылсын, ака. Кийинки базар сатылып калат, эч кызмат кылбаңыз, ака. Ким бар? Э, беркең бери. 86 500 ночу. 90 деди. 90 калынып тур. Машинасына тапа алмайаппыз өзү. Тай букалар. Эне бала канча болду, ака? 95? А, 105ке болуп тур. 105. Эне бала. А, канча? 100, 118би? Жакшы экен, ака, мүчөлөрү, желиндери да жакшы экен. Ургач топогу менен. Акчасын айтканча, ака, боздун. 120. 120 боз экен. Уйдун баасын айтып коеюнчу, аба, канча болду? 85ке багылат окшойт бул. Ушундайларды айтам. Кое бериңиздер, алыңыздар, акчаңыздар болсо, катып отура бербей, алып кое бериңиздер көккөчө. 40 калыптыр, ургач торпок 40 калыптыр. Кашканын баасын айтып коеюнчу. Башка сатылып. Сатылбады? Жакшы. 65ке сурады. 65 миңге сурады дейт. Бооз экен, а? 65ке сурады дейт, бооз кашкар. Бирок бербедим дейт 65ке. 43 экен ургач кунажын. 43 миң калган. Кунажынды айтып коеюнчу акчасын. 89, бооз экен. 1000 сом кам 90 дейт мына. Дос, акчаларын айтып койчу. 95тен болду, аке. 95тен. Үчөөбү? Экөө, экөө 95 тен. Бул бөлөкпү? 95тен. Жазда кунан букалар. Портер менен келдиңиз, а? Канча болду, ака, бул? 103. 103 миң. Жок, ака, сиз чыкпайсыз. Тарта, тарта, 103 миң болду. 103. 103 миң сом болду, Тажикстан. Сиз жооп бересизби? Өзүм тартайынбы? Болду, болду, болду. Тарта. Болду, болду, мына. Арзан букалар болсо, Жакшы экен. алып келе бергин. Болду, ака. Ушуларга жардам берчи, 20 500. 20 500 дейт. Алынды. Сүт барбы эми үйдө, ака? Ой, баласы өлүп калды, ошого алып. Кудай кааласа, энесинде бала болот экен да бул, а? Терисин жабасыз үстүнө, кудай кааласа. Жакшы, ака, насип кылсын. Ооба, алып кетсеңер, ака, насип кылсын, ака. Ургач торпок экен. 20 500. Туура эле, кысы кылып салгандан көрө анча мынча торпоктор энесинен ажырап калат, анча мынча уйлар торпогунан ажырап калат. Ушинтип алып, бири бирине алдырып койсо, өтө сонун нерсе да. Букалар канчадан болду, ака? Канчадан болду, ака, букалар? 91ден болду, 10 баш. 91ден болду дейт, 10 баш. Азыр мына жерде бешөө экен. Кичинерактар ушулар дейт, могу. Мындан чоңураактар бар дейт, оңол жакта. 79 болду, болду. Боз экен, ака, э? 79 болду дейт мына. Кунажын. Эркек ургачыбы? Ака, эркек ургачыбы? 37ге алдыңызбы? Жакшы. Ургач торпок экен. Атты канчага алдыңыз, ака? Айттыңызбы? Алдым. Алдыңызбы? Кандай, жакшысызбы? Билесизби эми? Азамат ака, майли. Насип кылсын, ака. Эки асы. Насип кылсын, ака. Алыптыр, акчасын уктуңуздар. Торпоктарды алдыңызбы, ака? Сатылат. Канчада атасыз? 35тен. 35тен. Жакшы. Эркек ургачыбы, ака, бул? 45 миң сом. Мына 45 миң болчу. Эркек, эркек. Экөө тең эркек, жакшы. Сатылат экен тонар. Кимге аз, ака? Кимге жетим ушундай торпок керек болсо, Жалал Абад шаарынын любой жеринде, ака. Келе берсе болот да, көрүп, Дайрек каерде торпоктор? Барпыда. Барпыда болот да. Номерди айтып коеюнчу. 0552 мен. 0552 70 70 74 74 86. 86. Тондар ушуга чала бересиздер. Ала торпок сон экен, эркек торпоктор. Күзгө чейин сон болуп жетилип келип калат. Жакшы багып, бир 2-3 айдан кийин талаа кое берсеңиздерчи. Эне бала канча болду, ака? Сатылбады. Сатылбадыбы? Канча сурады, ака? 100 сурадыбы? Жакшы. 100 сурады, бербедик дейт. Ургач торпогу менен. Tamam, uzun экен. Кунажындар канчадан болду, ака? Мына 96, наркычы? Наркы 101. Берки 96. Боз экен, кечирээк экен да. Кунажындар канчадан болду, ака? Шопуру жоош экен. 55тен болду. 55тен дейт. Ургач кунажындар. 55тен алыптыр. 2000 бересиз да? Мына канчадан алды? Канчадан алды, ака? Сатылбады. Сатылбадыбы? Сатылбады дейт уйлар. Тайды канчага алдыңыздар, тайды, ака? Сатылабы? Канчада аласыз? 75 дейт. Ургачы. Кам? Кандай? Ооба, жакшымы? Эркек экен, туугандар. Эркек экен. Акам. 120бы? Саны 120 миң алынды. Торпо эркек ургачыбы, ака? Ургачы 120 миңге алынды. Аланын акчасын айтып коеюнчу. 85 алдыңызбы? Шей. Уалейкум ассалам. Болду, болду, болду. 90 наркычы? Кара 92 болду дейт, берки 90. Желиндери бар экен. Желиндери бар экен, ооз окшойт. Субайлар канчадан болду, аке? 90, 95. Мына 95 болгон окшойт, аркадагы 95, наркы 90, 95. Экөө 128 миңге.